Премьер-министр Улукбек Марипов курулуш тармагын өнүктүрүү маселеси боюнча кеңешме өткөрдү. Министрлер кабинетинин башчысы курулуш компанияларынын жетекчилерине кайрылып, жаңы долбоорлорду курууда жана пландаштырууда жарандар үчүн ыңгайлуу жана жеткиликтүү баадагы турак жайларга басым жасоо маанилүү экендигине токтолду. Курулуш бизнесинин өкүлдөрү өздөрү дуушар болуп жаткан көйгөйлүү маселелерге токтолушту. Аларга инженердик, электр энергиясы тутумдарына, муздак жана ысык суу менен камсыздоо тармактарына, канализацияга, борбордук жылытуу тутумуна кошулуу, текшерүүчү органдардын компаниялардын ички иштерине кийлигишүүсү, уруксат берүүчү документтерди кабыл алуудагы бюрократиялык тоскоолдуктар, жер маселеси, мамлекеттик органдардагы кадрдык алмашуулар сыяктуу маселелер кирет. Мындан тышкары архитектура жана курулуш тармагындагы бирдиктүү терезенин ишиндеги бюрократиялык тоскоолдуктар байкалат. Мамлекеттик органдар менен өз ара түшүнүшүү жок. Ошол эле учурда республикалык бюджеттин маанилүү бөлүгү бизнестин чегерүүлөрүнөн түзүлөт. Улукбек Марипов белгилегендей, көрсөтүлгөн көйгөйлөр күн тартибинде бир топ мезгилден бери турат. Курулуш тармагы өлкөдөгү экономикалык өсүштүн негизги индикаторлорунун бири болуп саналат. ИДП-дагы анын үлүшү 10% түзөт. 2020 жылы коронавирус инфекциясынын пандемиясына байланыштуу экономикалык активдүүлүктүн төмөндөшүнө жана инвестициялардын кыскаруусуна карабастан 900 000 чарчы метрден ашуун турак жай пайдаланууга берилген. 2020 жылы курулуш тармагындагы инвестициялардын көлөмү 46 миллиард сомдон ашуун сумманы түзгөн. Биз бүгүн сиздер менен ушундай бир жөнөкөй форматта чогулуп отурабыз. Негизи маселе абдан көп. Эң биринчиси мына электр энергиясына кошулуу, теплосеть, канализация жана башка мына жылуулук системалары боюнча айтсак болот. Единое окно деп атабыз, бирок ал такыр иштеген жери жок, баарыбыз билебиз. Кандай берилип атат документтер, кандай кыйынчылыктар бар, инфраструктура маселеси жана башка толгон токой маселелер бар да. Биз урматтуу кесиптештер, эгерде ушул курулуш тармагына канчалык көбүрөөк маселесин чечип берсе, ошончолук элибиздин жашоосу жеңилдейт деген кадамдарды, аракеттерди биз жасап атабыз. Биздин ниет ушул ата мекендик инвесторлорду колдошубуз керек. Эң биринчи кезекте өзүбүздүн курулушчуларды.